Супер Инфо гезитинин жаңы санында. Алмаз Шадаев, сындагандар эмнегедир менин айланамдагы эле көрө албаган адамдардай сезиле берет. 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына кыргыздын улакчылары даяр. Манас Ниязов, өзүм да атым да беттешке даяр. Улут намыс үчүн бар күчүбүздү жумшайбыз дейт. Көк бөрү боюнча улуттук курам менен тааныштырабыз. Ырчы Толгонай Арзыкеева, хейтерлерди 70 жаштагы чоң апам эле ордуна коюп коёт. Келерки жумада мектептер жаңы окуучуларга эшик ачат. Кайсы жылдыздар балдарын мектепке даярдап жатышат? Ловис сагызын билесиз да, андагы жылмаюну жараткан сүрөттөрдүчү, чоң сүйү баянынан улам жаралган бул сагыздын тарыхын айтып беребиз. Жамиля Муратова, кыздарыбыздын бакыт издеп чет өлкөгө кетишин каалабайм. Айсулу Тыныбекова жайкы Азия оюндарында күмүш медаль кататыды. Ден соолукка байланыштуу мелдешке катышаар алдында көпкө ойлондук, даярдыгыма жараша медальга татыктуу болдум дейт. Кыргызстанда балалуу болбой жүргөн үй бүлөлөрдүн 45% маселе эркектердин тукумсуздугунда. Эркектердин тукумсуздугунун себеби эмнеде? Алар кантип балалуу боло алышат? Чүй облусунун 27 жаштагы тургуну жигитимдин досу мени 2 жолу зордуктап сабады дейт. Жигиттер болсо кыз өз кылмышын жашырыш үчүн жомок айтып жатат дешет. Чындык ким тарапта? Кампаны кышкы салаттарга толтуруңуз. Кышкы салаттардын рецепттери. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.